Мен Мурзамаметов Талантбек Эркиналиевич. Бүгүн, 11-июнь күнү, Баткен облусунун губернаторунун колдоосу менен чуркоо марафонун уюштурдук. Ал марафондо 12 белек алуучу жеңүүчү болду. Ошолорго РСК Банк дагы өзүнүн салымын кошуп, белектерини тапшырды. Мындан ары дагы Кыргызстанда чуркоо марафондор өтчү болсо, РСК Банк дагы өзүнүн белектерини берип, колдоо көрсөтүүгө ар дайым даяр. Бүгүн өзүм дагы бул марафондо 11-июнь күнү чуркоого катыштым. Буюрса, 18-июнь күнү Бишкек шаарында өтчү «Ночной забег» номад спорттун чуркоо марафонуна барамын. Ал марафондо 21 километрге катышып, буюрса, жакшы результаттарды көрсөтүүгө аракет кылабыз. Мен Узбекова Венера Нусратилаевна, негизги Арузат айымдар коомдук бирикмесинин спорт комитети. Биздин бул беговой марафонду жарыя кылганыбыз элдерди спортко үндөө. Спорт бул кулк мүнөздүү достуктун, тынчтыктын булагы болгон үчүн биз спортко көбүрөөк басым жасап, ушинтип беговой марафон уюштурдук. Бизди колдогон Баткен областындагы президенттин өкүлү Абдикарим Алимбаев агабызга чоң рахмат айтабыз. Спорт комитеттер деги эле Баткен областындагы Сүлүктүү, Лейлик, Кызыл Кыядан бери келип катышып беришти. Акчалай сыйлыктарыны биздин ошол мамлекетибиз бөлүп берди. РСК Банктар как алар дагы как демөөрчү катары өздөрүнүн кичинекей белектерин алып келип, катышып беришти. Бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, Кадамжай районундагы Арузат айымдар коомдук уюмунун демилгеси менен президенттин Баткен облусундагы өкүлдүн колдоосу менен бүгүн биз аялдардын жана эркектердин арасында кросс чуркоо марафонун уюштурууну пландаганбыз. Бул чуркоого мына Лейлек районунан келиптилер, Кызыл Кыя шаарынан келишиптилер и Кадамжай районунан келип отурушаттар. Мен ойлойм, баардык нерсенин чеги болот, бирок спортто, окууда чек болбойт экен. Канчалык спорт менен машыксак, канчалык окусак, бизге ошончолук пайда экен. Арузат айымдар коомдук уюму ушул башкаларга үлгү болсун деп, сиздерге бүгүнкү чуркоону уюштуруп атат. Баардыгыңыздарга ийгилик! Спорт ден соолуктун булагы деп, ошол эле учурда улуттун дени сак улут — өнүккөн мамлекет деген девиздин астында биздин бүгүнкү спорттук иш чаранын катышып аткан силерге терең ыраазычылык билдирип, баардыгыңыздарга жакшы маанай и ийгилик каалайм. Урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, сиздерди баарыңыздарды ушул Кадамжай районунун акими Абдрахманович аттан куттуктаймын. Ошол азыр айтып өтүп кетти, Лейлек, Баткен, Кызыл Кыядан келгендер Кадамжай районуна кош келипсиздер. Бүгүнкү иш чара силердин колдооңуздар менен ушул Асылзат уюму тарабынан уюштурулуп жаткандыгына байланыштуу райондук мамлекеттик администрация, анан жайпа сизге дагы ыраазычылык билдиребиз ушул коомдук уюмга, область аппаратыначы. Анан бул спорт, маданият иш чаралары жанагы элдерди бириктирген, ынтымакка чакырган иш чара болот да. Булардын чеги жок, жанагы жайпач айткандайчы. Ошого бүгүнкү иш чараны ийгиликтүү өткөрүп алайлы, ишиңиздер да ийгиликтүү болсун. Мындай иш чараларды көп көп уюштуруп өткөрө берели. Марафонго катышуучулар, чындыгында аялдар алсыз, бирок энелер күчтүү деген девиз менен биз, Арузат айымдар коомдук бирикмеси, бир гана аялдарды эмес, ушул бизди, районду, областты өнүктүрүү үчүн бар мүмкүнчүлүгүбүздү жумшап, ушул биздин мамлекетке жардам берели деген бир жакшы үмүттөрүбүз бар. Ошон үчүн окуу жагынан, ден соолукту чыңдоо жагынан, өзүбүзгө бир кошумча жумуш орундарын түзүү жагынан. Көп иштерди, алгылыктуу иштерди жасап атабыз. Бүгүн биздин Арузат айымдар коомдук бирикмесинин спорт жагынан жетекчибиз бар, ушул Венера Нусратуллаева. Ушул бүгүнкү марафонду ушундай жогорку областтык деңгээлге чейин кылып көтөрүп атат. Биздин коомдун атынан терең ыраазычылык. Биз ойлойбуз, ушул дени сак мамлекет күчтүү, дени сак улут күчтүү мамлекетти жаратат. Жети круг бар, 7 круг. А, күйөө бала, давай, а, күйөө бала. Күйөө бала, давай, я. Язбек. Ой, эм чыкты кыз. Сонун каса кетти. Кызам кетти, да, нормально же какой-то. Ha! Akam. Hadi. Ben cıla. Давай, давай. Давай. Не болду? İçme, içme, içme. Uzbek o, ha? Ayollarda bitta qoldi. Bitta? Yo'q, daha bitta bor. Давай, давай, Нургаз, эй. Айда, уже келдиң. Айда, айда. Нурматов үчүнчү место болду. Жабыкы алып кетти. Ну, Нурматова экиде жазып алды. Алып кетти. Олдуна келет. Дагы бир суроо. Болду. Кетти. Скорее бере, скорее бере, жетесиң. Нургаз, давай. Бас, бас, Нургазы, ускорение бере, Нургазы. Жетесиң, эй. Басың акыры кирип. Ким бар алдыда мен алдыда? Башыда неме, жашыл. Боле, Нургаз, эй, последний круг. Нургаз, Нургаз. Нургаз, айда. Нургаз, более последний круг. Яка бир круг бар дагы биринчиде. Кайсы мына мынага. Бу акыры круг. Акыры круг кетти. Последний круг, Нургаз, давай, чыкайын. Акыры круг кетти. Бер, бер. Көпкө чыгып алсаң ортого. Ана финишке келди. Акыры круг кетти. Акыркы. Айда, айда, келип токтогондой болосуң. Бир тек келесиң. Аз жети болду эми. Мана. Битти. Болду. Чыга бер. Сен Басың. Үч күн болду, а? Болду. 52 жашта биринчи местода келди. Жаштарга караганда. Башың айланып кетпесин. Сиз жүгүрүп келдиңиз? Каякта келдиң? Отурбасаңыз? Дагы деле кан өтүп калды. Менен берем. Одан таппай жүрөм. Экинчи место мына. Экинчи место. Бияке. Фамилияңды? Исмаилованы белгилеп коюш керек. Исмаилова өтүп кетти. Нургаз, айда. Айда, Нургаз, бас эми газды. Экинчи келди. Рахманов. Сиздики туура келет экен, туура. Дагы бир круг. Турба, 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 токтобо, токтобо, токтобо. Токтобо. Бас, бас, Нургаз, журга. Финиш. Финиш болду, молодец. Төртүнчү место болду. Дагы бир круг. Нургаз да жүгүрүп келе. Төртүнчү Бас, бас. Бешинчи болобу? Биринчиден келди, бул эки келди. Финиш жазың. Батырбек уулу. 4, 5, 6 болду. 6 болду да. Финиш. Жашы. Кызыл кыя деп жазып койдум да. Жакшы. Негизги фамилиясын жазып коюң. Жаздым. Фамилияны жаздым. Жаман бактылуу экен да. Аялы жуган болсо дең. Аты жөнүм Данияр Ишказиев, 52 жаштамын, Алгадан келгенмин. Марсалиев мектебинде иштеймин, кароолчу болуп. Ушул бүгүн областтык мелдеште Баткен областы боюнча катыштым, ошо биринчиликти алдым. Бишкекте, Ысык-Көлдө марафондорго катышып жүрөмүн, үзбөй. Ошол жаштарды да баарын спортко чакырып кетемин. Ден соолукка аябай пайдалуу. Ушул губернаторубузга, уюштурган адамдарга баарына чоң рахмат, ыраазычылык билдирип кетемин. Рахмат. Мен Акбарали кызы Фарида, мен 9-класста окуйм, № 51 Нишанбаевский орто мектебинде. Ушул мелдешке келип, мен биринчи, Кадамжай району боюнча мен биринчи местону алдым. Уюштуруп берген адамдарга рахмат. Да ушундай мелдештерге катышып, биринчи орундарды алышыңарга тилектешмин. Мен Эгембердиева Айзирек, Марказ айыл өкмөтүнүн Арпа Сай айылынан келдим. Ушул бүгүнкү марафондо катышуучу болуп, жоокүлүк оюнунда катышып отурамын. Ушул марафонду уюштургандарга чоң ыраазычылык билдиремин. Бул жаштардын спортко болгон кызыгуусун өркүндөтүү максатында уюшулгандыктан, бүгүн баардыгыбыз катышып отурабыз. Ушуну уюштурган баардык жетекчилерге, жаштардын арасында уюшулуп келе жатат, ага дайыма катышып жүрөбүз. Ушундай демилгени көтөргөн мына ушундай кыз келиндерди, баардык адамдарды ушу сергек жашоо образына чакырган ушул уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдирем. Өзгөчө Арузат айымдар коомунун демилгеси деп ойлойм жана ар кандай курактагы кыз келиндерди ушундай жашоого, ушундай сергек жашоого шыктандырып, дайыма жакшы нерсеге түрткү болуп жүргөндүктөрү үчүн ыраазычылык билдирем. Динара Узбекова, Нусратиловна, Кадамжай шаарынын тургуну боломун. Арузат айымдар коом бирикмесинин мүчөсү боломун. Биз бул коомубуз январдан бери иштейт. Негизинен биз аялдарга билим жактан, спорт жактан жардам берип келебиз. Азыркы убакта спорт боюнча марафон өткөзүп жатабыз. Ага чейин биз волейболдорду өткөзгөнбүз. Биздин уюмга Кадамжай району боюнча 500дөн ашык аялдар катталган. Биз жаштар үчүн ошо Кадамжайдын бүт бир эле Кадамжай эмес, Кыргызстан боюнча аялдарга, жаштарга үлгү катары, жардам катары кол сунуп келебиз. Мен Нурмаматова Назгүл Асимовна, 38 жаштамын. Биз бүгүн бек марафонунда жүгүрдүк ден соолук үчүн. Баардыгыңыздарды чакырып кетем. Ден соолук баарына керек, спорт жашка карабайт. Ошондуктан баардыгыңыздар спорт менен машыгыңыздар. Биз бүгүн кызым экөөбүз катыштык. Кызым 13 жашта. Кыздарым да жаштыгынан спортко кызыгышып, спорт менен машыгышат. Ушул марафонду уюштуруп, баарыбызды ушундай ден соолукка чакырган уюштуруучуларга чоң ыраазычылык билдиребиз. Эмне демекчимин? Баардыгыңыздар жашым чоң дебей, кыздарым менен катышсам болобу, болбойбу дебестен, баардыгыңыздар келип катышыңыздар ушундай марафондорго. Марафонубузду дагы жыйынтыктап атабыз. Күчтүүлөрдү бүт баардыгыны тандап алышты. Мына калыстар, баарыңыздарга чоң рахмат келип катышып бергениңиздерге. Эми ушул сыйлыктарды тапшырып коюуга уруксат этсеңиздер. Бердиева Айзирек, 3-орун. Чоң рахмат. Диплом. Нурматова Сумая, 2-орун. РСКдан келет. Парали кызы Фарида, 1-орун. Ийгилик болсун. Кана. 1-орунбу? Азаматсың. Балдардан биринчи келди. Балдардан да эрте келди. Азамат, токто мынанда. 35+. Исмаилова Тургунай, 1-орун. Орозбаева Нуриля, 2-орун. Рахмат сага. Бул ден соолугуңа жакшы. Нурмаматова Назгүл, 3-орун. Батыр чык. Кызың менен балаңбы? Өзүнүн кызы экен да. Алмаштырып аласыңар. 15%, жакшы ийгиликтер болсун. Батырбек уулу Нур Ырысбек, үчүнчү орун. Толубаева Нургазы, экинчи орун. Ай, Толубаев. Абибилля уулу Шеримкул, биринчи орун. Бер кундуз, кундуз. Өзүңөр неме кылдыңар? Арузаттар неме? Арыкбаев Курманбек, үчүнчү орун. Ахунжанов Алишер, үчүнчү орун. Рахманов Ырысбек, экинчи орун. Эшкозуев Данияр, биринчи орун, 35+. Жок, мынаны. Бир карап туруңуздар, бир сыртты тартып коеюн. Эшкозуев Данияр, биринчи орун. Бир круг айланып келген ал. Олдун келген. Сүрөткө тартып аткандар барбы? А, кыздар, сүрөткө тартып атасызбы? Кут болсун. Азыркы сөз кезеги. Негизи дайыма алдыга, келечекке умтулуп жашаш керек. Азыркыны баалабай койбошубуз керек деп айткым келет да. Азыр ушундай шарт түзүлүп атса, демек колдоо көрсөтүп атса, мен өзүмчө эле толкундандым да, чуркап атсам дагы. Бул баардыгы сопровождаться этип, ушундай шарт түзүп берип аткандан кийин, балким бул алгачкысында ушундай азыраак көрүнүп аткандыр. Тула берели, физикалык дагы, жан дүйнөлүк дагы, ички, тышкы гигиенабыз айкалышып. Урматтуу катышуучулар, дагы бир жолу баардыгыңыздарга ыраазычылык. Чоң дарыя, алдагы чоң ийгиликтер бүгүнкүдөй башталыштан башталат. Ошондуктан мен силер баардыгыңыздарга ийгилик, ак жол, спортубуз өнүксүн, Кыргызстаныбыз тынч болсун деп тилейм. Рахмат сиздерге. Анан дагы силерге аз да болсо кичине баягы стимул берсин деп белек берип атат. Именно спорттук иш чараны уюштургандардын менен биргеликте иш алып барышып ататтар. Арузат аялдар, айымдар коомдук уюмуна, ички иштер бөлүмүгө, райондук саламатчылык кызматкерлерине, спорт комитетке, деги эле баарыңыздарга рахмат, биргеликте ишти уюштурганыңыздар үчүн. Ийгилик болсун. Рахмат силерге. Монеде боло турат. Фарида, бул жака тренировкага келесиңер. Дагы. Баарыңардын сыйлыгыңар кут болсун. Мен Эргешев Санжарбек Аширалиевич, Кадамжай районунун спорт бөлүмүнүн башчысы. Мына бүгүн Баткен областынын ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Абдикерим Карбековичтин колдоосу менен Кадамжай шаарында жөөкүлүктөрдүн биринчилигин аныктадык. 15 жаштан 35 жашка чейин, 35 жаштан 55 жашка чейинки аялдар жана эркектер ортосунда жөө чуркоо боюнча чуркоо болуп, алардын бүт бардыгын аныктап алдык. Баарына ийгилик каалайбыз. Мына, карма, акчаны да карма. Мынакей. Молодец.